Борбор калаада окумуштуу Каныш Сатпаевдин илимий эмгектеринин 10 томдук жыйнагынын бет ачары болду. Иш чара академиктин 125 жылдыгына арналган. 10 томдукка монографиялар, илимий макалалар, отчеттор, карталар жана илимий техникалык долбоорлор кирген. Авторлор Каныш Сатпаевдин чыгармаларын системалаштырып, студенттерге жана окутуучуларга, геологдорго жана экономисттерге жеткиликтүү баалуу маалыматтарды беришет. Басылманын жалпы тиражы 10 000 нускада. Китептер өлкөнүн илимий мекемелерине, университеттерине жана китепканаларына багытталган. Эмгектин электрондук нускасы да жеткиликтүү болот. Музыка саласында дагы, медицина саласында эмгектери. Музыка жаатында да, медицина тармагында да биздин Каныш Сатпаевдин эмгектери бар. Мунун баары буга чейин жарыяланбагандардын көпчүлүгү. Андан кийин Каныш Сатпаевдин көптөгөн республикалык, эл аралык, союздук, академиялык жыйындарда, кеңешмелерде, мажлистерде сүйлөгөн сөздөрү бар. Дәрежедегі академияның жиналыстары, мәжілістері, сондағы сөйлеген сөздері бар. Очень большое количество ученых. Бул көптөгөн илимпоздордун жамааттык эмгеги. Каныш Сатпаевдин 125 жылдыгына карата атайын иштелип чыккан. Басылманын эски нускалары кайрадан иштелип чыкты. Биз талыкпаган эмгектин жыйынтыгын казакстандыктарга сунуштоого кубанычтабыз. На весь Казахстан.